Мамлекеттік қаттау қызматы эми коммерциялық ұйымға айланауы. Башқача айтқанда эми бұл мекеменің базасында корпорация түзіліп, ал коммерциялық қызматтарды көрсету аштайды. Мындай қадам мамлекеттік қызматкерлердің санын қысқартуының есебінен бюджет қаражатын жылына 500 миллион сомға үнемдеуге жәрдем береді екен. Учурда мамлекеттік қаттау қызматының тұтымында 3 департамент, 1 агенттік, 2 мамлекеттік ишкана жана 1 мекеме бар. Анда жалпысынан 9284 адам еңбектенеді. Егер корпорация түзілсе, 700-ге чукул қызматкер қысқартылады екен. Бұл бойынша мизам долбоор даярдалып, учурда коомдық талкууга чыгарылган. Оптимизацию сами процессы предоставления госуслуг. Башкы максатыбыз сапаттуу жана карапайым калктын абалына багытталган кызмат көрсөтүү. Ошол эле учурда киреше булагы бизнес чөйрөгө кызмат көрсөтүүнүн эсебинен алынат. Башкача айтканда биз бизнес аналитика жүргүзүп, ал маалыматты сатуудан киреше тапсак болот. Мисалы, бир ишкер супермаркет ачууну пландап жатат дейли. Биз анализ жүргүзүп, калктын санын, элдин агымын эске алуу менен эң ыңгайлуу орундусун ушкалабыз. Статистикалык маалыматты сатып, анын эсебинен акча табабыз. Аны менен бирге персоналдык маалыматтарды коргоо камсыздалат. Мамлекеттик каттоо кызматын реформалоо алдында 3-4 жыл даярдык көрүлгөн. Каттоо тутуму электрондук форматка өткөрүлүп, автоматташтырылган. Бул үчүн 30 миллион доллар гранттык каражат тартылган. Бул акчага мамлекеттик кызмат көрсөтүү процесси оптималдаштырылып, керектүү компьютердик жабдуулар алып келинген. Передали 54 таких лидера для системы социального фонда для оказания услуг по их линии. Для считывания именно в электронном виде, вот с электронных идентификационных карт. Ал эми бүгүн мамлекеттик каттоо кызматы электрондук өкмөт тутумун түзүү үчүн заманбап жабдууларга ээ болду. Бул ыкчам комплекстүү унаалар жана электрондук маалыматтык күркөлөр. В настоящее время уже 90 тысяч граждан получили услуги на базе информационных киосков. Уже вот в соответствии с вашим распоряжением мы эти информационные киоски будут принимать уже заявление на получение сүйүнчү. Бул күркөлөр алыска аймактарда жашаган жарандардын өз айылынан чыкпай эле мамлекеттик кызматтарды алып же кандайдыр бир документтерин тастыктоого шарт түзөт. Я хотел бы особо отметить, что баарыбызга белгилүү болгондой, жалпы өлкө боюнча таза коом улуттук программасынын алкагында 363 маалыматтык күркө иштеп жатат. Алар ачылгандан баштап 70 миңден ашуун жаранга кызмат көрсөтүштү. Өлкөнүн эң алыска аймактарында жашаган адамдарга толук кандуу мамлекеттик кызматтан пайдалануу жеткиликтүү болуш үчүн мамлекеттик каттоо кызматы бүгүн ыкчам кызмат көрсөтүүчү комплекстерге ээ болуп отурат. Бул адистештирилген транспорт каражаттары Япония өкмөтү менен кызматташуунун алкагында келген. Атайын жабдуулары бар бул унаалар кызмат көрсөтүүнү тездетип, тейлөө сапатын арттырууга шарт түзөт. Бул мобилдүү комплекстерди март айынан тартып ишке киргизгени турушат. Алар эң ириде алыска аймактарга жөнөтүлөт. Мээрим Ташыбекова, Аскат Ибраимов, НТС.